агротехникалык иш-чаралардын бири болгон бул талааны тазалоону жүргүзөбүз. Эми талаанын тазалоонун тазалоо кайсы мезгилдерде жүргүзүлүш керек? Эң ыңгайлуу мезгили болуп картошкалар гүлдөө мезгили болуп эсептелет. Себеби ошол мезгилде башка сортторго таандык, кандай сортко таандык болгон картошкалардын сорттук белгилери даана көрүнөт дагы, анын айырмалоо жеңил болот. Эми аларды кантип жүргүзөбүз? Эмнелерден тазалайбыз? Бул биринчиси талаадагы бизди өстүрүп жаткан негизги сорттогу картошкадан башка сорттогу картошкалардан арылтылат талаа. Экинчиси өсүмдүк илдетке чалдыккан болсо алардан тазаланат. Үчүнчүсү талаада ото чөптөрдөн талаа тазаланат. Эми кантип ал нерсени жүргүзөбүз? Талааны аларды жүргүзүүдө негизинен биз талааны кароо жана байкоо аркылуу жүргүзөбүз. Талааларды талаада жүрүп аларды башка сорттогу өсүмдүктөрдү карап аныктап аларды алактабыз. Мына азыр ушул кароонун натыйжасында биздин Ривера сортуна таандык болбогон, буну сырткы көрүнүшүдөн, морфологиялык түзүлүштөрүнөн аныктадык. Көрүп турасыздар, биринчи бул түсү жашыл, бул өсүмдүктөн, а бул кара кочкул болуп, мынандай айкын эле өзгөрүп турат, өзгөчө болуп турат. Экинчиси, биздин мына негизги сортторубузда көрүп турасыздар, булар гүл жок, гүлдөгөн эмес, а бул сортубузда көк түстөгү гүлү дандагын билсек болот. Анан сабагында көрүп турасыздар, булар мындай жайылма түрдө бутактанып баштаган болсо, бул өдөгө карап түз өсүп жатат. Демек бул анык башка сорттогу өсүмдүккө таандык. Эми муну булардан кантип тазалайбыз? Мына эми биз аныктаган башка сорттогу картошканы талаадан жулуп чыгарабыз. Муну үчүн аны сууруп сөзсүз үстү жагын алынат. Үстү жагы сөзсүз түрдө түймөктөрү дагы алыныш керек. Түймөктөр калыш керек эмес. Топурактын астында бардык түймөктөрү менен кошо жулунуп, тазаланып алыныш керек. Азыр эми бул жерде ооруга чалдыккан өсүмдүк дагы мында аныктадык. Көрүп турасыздар, аны сырткы көрүнүштөн өңү сары карарган. Эми муну текшерип көрөбүз. Мына көрүп турасыздар, мына өсүмдүк ооруга чалдыккан. Түймөктөрү дагы калыш керек эмес. Мунун өзгөчөлүгү баягы башка сорттогудан сөзсүз түрдө мынабу илдетти козгоочулары болушу мүмкүн. Ошондуктан бул жерге топурагы менен кошо алынат илдетке чалдыккан өсүмдүктөр. Эми биз талаадагы биологиялык түшүмдүүлүктү аныктайбыз. Ал эмне үчүн керек? Себеби биз алдын ала бул жерден канча түшүм алуу мүмкүнчүлүгүн биле алабыз. Аны кантип аныктайбыз? Биологиялык түшүмдүүлүктү аныктоо үчүн биринчи бир пагон метр жерден түшүмдүүлүктү алабыз. Бир пагон метр деген эмне? Бул эгерде картошканын жөөк аралыгы 70 сантиметр боло турган болсо, бирди 0,7 метрге бөлөбүз, ошондо бизде 1 метр 42 сантиметр болот. Ошондуктан 1 метр 42 сантиметр жерди өлчөп алып, аны белгилеп алып туруп, ошол жердеги түшүмдү казып алабыз дагы, анын салмагын аныктайбыз. Салмагы аныкталгандан кийин бизге бир пагон метрден чыккан түшүмдүүлүк анык болду. Ал эми 1 гектарга эсеп жүргүзүү үчүн аны 1 пагон метрден чыккан түшүмдүүлүк 10 000
10 minge köbөйтүп койсок, бул 1 гектардан чыгуучу түшүмдүүлүк болуп эсептелет. Картошканы сугаруу, сугат иштери бул картошканын түшүмдүүлүгүн жогорулатуудагы негизги факторлордун бири. Сугарууда эмнелерди биз көңүл бурушубуз керек? Биринчиден, сугарууда дыйкан картошканын сугаруу режимин билиш керек. Бул сугаруу режими дегени картошка канча жолу суу ичет, топурактын абалы кандай, кайсыл мезгилдерде картошкада сугатка, сууга болгон талап күчөйөт. Мына ушул нерселерге карап туруп, сугат иштерин жүргүзөбүз. Эми сугаруу иштерин жүргүзүүдө биринчи кезекте сугатка жакшы даярданышыбыз керек. Даярдануу деген биринчи арыктарды чабышыбыз керек, сугат жөөктөрүн тазалашыбыз керек. Ошондой эле талаанын аягында, этегинде суу чыгуучу жөөктөрдө дагы суу көлдөп калбастан чыгып кете турган кылып жөөктөрдү тазалашып коюшубуз керек. Жөөктөрдөгү сууларды чыгымдарын жөнгө салуу үчүн биз ар түрдүү ыкмаларды колдонобуз. Мисалы үчүн суунун жөөктөргө чыгымдарын жөнгө салуу үчүн чымдуу топурактардан дагы пайдаланышыбыз мүмкүн. Ошондой эле полиэтилен пленкалардан пайдаланышыбыз мүмкүн. Сугатта көңүл буруучу нерсе бул жерде дагы. Мына көрүп турасыздар, суунун чыгымы агып атат бул жерде. Суунун чыгымы көлөмдө агыш керек, топуракты жууп кетпес керек. Эми сугатка болгон талаптардан бири картошка сугарууда сугат жүргүзгөндө сөзсүз түрдө картошка сабагынын тегерегинде эң кеминде 10 сантиметр жер кургак болуш керек. Себеби картошканын тамыры, картошканын түймөктөрү сугат мезгилинде дагы абага муктаж болот. Биз суу коюп жаткан мезгилде эгер бардыгын карайтырып сугарып берсек, бардык боштукчалар суу менен капталат дагы, бул жерге аба жетишпей, картошкага зыян келтирилет. Ошондуктан эң үстүнкү катмарынан кеминде 10 сантиметр жер кургак абалда болуш керек. Ушундай мезгилде сугатты токтотушубуз керек. Үрөндүк картошка өстүргөн жерлер биз негизинен бийик жерлерде өстүрүлөт. Мына ушундай шарттарда үрөндүк картошка топуракка, климатка, сортко карап туруп 4-төн 6га чейин сугат жүргүзүлөт. Сугаруу нормасы 600-дөн 800 куб метрге чейин болот. Анан картошка негизинен жаш кезинде сууга болгон талап анчалык жогору болбойт. Картошканын сууга болгон талабы, муктаждыгы картошканын түймөктөр түйүлүп баштагандан башталат. Гүлдөгөндө эң жогорку деңгээлге, пикке чыгат ошол мезгилде. Мына ушул мезгилде картошка сугаттан аксап калышы керек эмес. Эгерде ушул мезгилдерде сугат жакшы жүргүзүлбөсө же сугарылбай кала турган болсо, түшүмдүүлүктү төмөндөйт. Ошондой эле түшүмдүн, үрөндүн касиеттери дагы начарлай баштайт. Үрөндүк картошканы өстүрүүдө түшүмдү жыйноону өз убагында өткөрүү керек. Себеби түшүмдү жыйноодо эрте же кеч түшүмдү жыйноо бул картошканын үрөндүк сапаттарын начарлоого алып келет. Картошканын кайсыл мезгилде жыйноо жүргүзүү үчүн анын бышып жетилген өзүнүн бир канча белгилери бар. Азыр биз ошол белгилерди карап көрөбүз. Биринчи кезекте картошкада мындай жалбырактары кургайт. Жалбырактары кургап калат, укаланып түшөт мындай неме кылганыбызда. Анан ошондой эле бир гана жалбырактары кургабастан анын сабактары дагы кургайт. Кийинки белгилер мына топуракта сабак өнүп чыккан жерден жаракалар пайда болуп калат. Бул картошканын бишип жетилген мезгили. Андан кийинки белгилерден дагы бири картошканы жулуп көргөнүбүздө картошканын тамырында түймөктөр топуракта калат, тамыры өзү чыгат. Мына көрүп турганыңыздай пүтбойдон картошка түймөктөрү топурактын астында калды. Себеби бышкан картошка анын тамырынан оңой үзүлүп чыгат. Андан кийинки картошканы бышылып жетилгенинин белгилеринен бири болуп, бул картошканы сыйрып көргөнүбүздө анын кабыгы арчылбайт. Себеби картошка бышып жетилгенде анын сырткы кабыгы калыңдашат дагы ал сыйрылбайт. Картошка талаадан жыйналып келгенден кийин
мынандай кампаларга алып келинип, убактылуу сакталууга коюлат. Убактылуу сакталуунун мөөнөтү 1-2 жуманы түзөт. Себеби эмне үчүн 2 жума мынандай абалда сакталыш керек? Себеби 1-2 жуманын ичинде талаадан жыйнап келинген картошкалар топурактардан кургап, топурактар түшүп тазаланат. Эң негизгиси баякы механикалык жапыркаган түймөктөр, картошкалар жана илдетке чалыккандар алар ушул 1-2 жумадан кийин даана көрүнүп калат. Аларды сорттоо оңой жүргүзүлөт. Мына ушул 1-2 жумадан кийин сорттоо менен эле биргеликте калибровкалоо жүргүзүлөт. Калибровка бул картошка түймөктөрүн массасына карап, жек өлчөмүнө карап түрдүү фракцияларга бөлүү. Мына азыр көрүп турасыздар, картошканын ар түрдүү чоңдуктагы картошкалар алып келип салынган талаада алып келген боюнча. Мынандай чоң түймөктөр дагы бар, анан мынандай орточо түймөктөрү дагы бар, анан мынандай болуп өтө майда болгон түймөктөр дагы бар. Мына ушул фракцияларды үчкө бөлүп чыгат, майдаларды өзүнчө, орто картошкаларды өзүнчө, анан чоңдорун өзүнчө кылат. Үрөндүк фракция эң жакшы үрөн болуп, фракция болуп, орточо өлчөмдөгү картошкалар эсептелет. Мына ушул орточо картошкалар анан сорттолуп калибровкадан өткөндөн кийин мынандай каптарга салынат. Сиздер мына жерде азыр бир көргөзүп турган бул убактылуу болгондуктан мынандай ак мешокторго салынган негизги сактоодо мынандай ак мешокторду сактоого болбойт. Себеби бул жерде аба алмашуу жүрбөйт. Дагын ичине салынган картошка өзүнүн сапатын бузулушу тез жүрөт. Ошондуктан аба алмаштырып туруу үчүн биз сорттоо жана калибровкадан кийин тандана алынган үрөндүк фракциядагы картошкаларды мынандай сеткалуу каптарга салабыз. Каптарга салынгандан кийин андан кийин сөзсүз түрдө этикетке толтурулат же болбосо маркировка жүргүзүлөт. Этикеткада негизинен төмөн мындайча маалыматтар болот. Биринчи бул картошканын сорту, репродукциясы, өндүрүлгөн жылы, талаанын контурдун номери, өндүргөн жердин дареги, өндүрүлгөн чарбанын аты же болбосо фермердин аты жөнү толук жазылат. Ошондой эле салмагы, канча килограмм салмактагы жазылып, жана башка керектүү болгон маалыматтар жазылып, анан кийин бул даярдалган үрөндүк фракциядагы картошкабыз негизги сактоого коюлат. Же болбосо көпчүлүк учурда үрөндүк картошкалар ноябрь, декабрь айлары ичи кардарларга уже жеткирилип бүтөт. Ошондуктан үрөндүк картошка өтө азыркы мезгилде, ошо үрөнгө талап күч болгон мезгилде өтө алыс сакталбайт. Булар негизинен аз гана сакталат, дагы кардарга жеткирилет.